Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр! Биз бүгүнкү чыгарылышты ушул ноокаттын ушул центринен, туугандар, дыйкандын жаштайынан бери таптаган кара кашка атынын маалыматын жеткизебиз. Аттын ээси Абдулла акадан бир толугураак маалыматты алайын. Эгерде жакса, баалашып, соодалашып көрөсүздөр. Бүгүнкү чыгарылышка бир келишкен чумкара кашка жаныбар. Сиздерге толук маалыматын, мүнөздөмөсүн жеткизүүнү баштайбыз анда. Абдулла ака, ассалому алейкум! Ассалому алейкум, келиң, Сайдыл аке. Ден соолук, иштер жакшыбы, ака? Тынчсызбы? Тынч, тынч. Энчи бап атты сатууга чыгардыңыз. Ha, Xudo xohlasa, chiqardik endi yaxshilik ishga. Өзүңүз жогоруда айткандай, жаштайынан бери кармапсыз, а? 1 yasharida olganman. 1 жашарында келген ба? Ооба. O'shandan beri boqamiz. Yaxshilik ishga sotyapmiz hozir. Сатыш керек. Ha, yaxshilik ishga. Жакшылык иштер боло берсин, иншалла. Анда аттын биринчи эле жаш тууралуу айта бериң, ака. Yashi 5 yashar bo'ldi. 5 жашар болду. Ha, yozga 6. Жазга 6 буюрса, а? Ot turgan, ot endi minilyapti. Анан давай бастырчы. Эми минилип баштады. Ооba, endi minib, hali sovigan ham yo'q. Багуу күчтүү болуптур, ака, а? Xudo xohlasa. Мунун эми ошондо породасы кандай болушу мүмкүн? Parodasi Qozog'istondan kelgan enesini. Endi otasini Yevropada berishgan. Endi menga qorong'i, bilmayman endi. Белгисиз дең, а? Belgisiz. Жакшы. Ko'ri kelib tug'ilgan. Энеси чоң бие болгон бекен? Enasi cho'ng biya, Xudo xohlasa. O'zim ko'rib olganman. Xohlasa, yaxshisi. Бул ошондо кандай эми, улакка салындыбы, тарбия алдыбы? Yo'q, uloqqa solingan yo'q. Только minildi. Endi minildi. Эми алган адам тарбия берсин дең, а? O'zi berib, Xudo xohlasa. Ot kurch. Курчат. Xudo xohlasa. Жаныбар. Айыбы жок дең, а? Бою канча чыгат экен? Bo'yi 1,65 chiqar. 1,65ке. O'lchaganimiz yo'q. 1,65ке жооп дең, а? Ооба. Ден соолугу жакшыбы? Den sog'lig'i 7 kishini ko'rinib turibdi. Мына жаныбар кашкабагын бир Javob. көрсөтүүдөн баштайын сиздерге. Узун кашка жаныбар, көкүрөктүн кеңдиги. Буту колу таза, а? Казыктары. Мына түз бастырып аркасын бир көрөлүк, а? Мындай. Ha. Бастырчы гана. Жаныбар, чатаяктын кеңдиги, көрдүңүздөрбү? Ден соолук, жеби ичи сыртында көрүнүп турат тең, а? Бери кайтара бер экен, бери кайтара бер, а? Бир мындай бир тизгиндеп койчу. Кириштери кандай болот эми бул аттын? Мындай жүрөгү ток элеби? Жүрөгү ток. Жүгүрүшү өтө жакшы. Азыр эми чапканга бир аз болбойт экен, ака, семизирээк экен, а? Ооба, семизирээк эми. Бою 1,65ке жооп тең, а? Жооп, Xudo xohlasa. Xudo xohlasa, жакшы. Аттын сыны келишкен, келишкен кара кашка жаныбар. Xudo xohlasa, жакшы. Эми баасын айтабыз, а? Бир баасына келиштирели. Дыйканчылык деп айта бериң. Канча дейсиз? Boshini ura turgan 4,5 deb qo'yaylik, Saidlar. 4500 доллар. Кеми бар, а? Kemi bor. Кеми бар. Соодалашып, баалашып көрөсүздөр, достор, мынакей. 5000 demadim, bo'la turgani deb. Аха. Жакыныраак кылып айттым дең. Qanaqa qilib aytdim. Мынакей, достор. Аттын эми болгону болгондой айтты. Тарбиядан бериш керек экен, эми минилип үйрөтүлүптүр, анан багуу жептир, туугандар. Эми бир гана айыбы, улакка сал эле экен. Улакка салып, эгер жакшы чыгып берген болсо, пешенеңиздер, достор, алсаңыздар, аттан күйбөйсүздөр, кудай кааласа. 4500 доллар айтылган баасынан кеми болот, соодалашып, баалашып көрөсүздөр. Абдулла ака, соодаңызды берсен. Көрүшкөнгө чейин, достор, аман туруңуздар. Мынакей, туугандар.